Бүгүн, 9-сентябрда, Ош облусунун Чоң Алай районундагы Карамык чек ара заставасынын аймагында 50 орунга ылайыкталган жаңы Байчечекей бала бакчасынын салтанаттуу ачылышы болду. Ачылыш аземине Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы, генерал полковник Камчыбек Ташиев, президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү, ошондой эле чек ара заставасынын жоокерлери жана бала бакчанын келечектеги тарбиялануучуларынын ата энелери катышты. Камчыбек Ташиев мамлекет тарабынан чек арачылар ата мекендин чек араларын коргоосуна шарттарды жакшыртуу менен гана чектелбестен, өсүп келе жаткан муунга татыктуу келечек түзүү үчүн баардык мүмкүнчүлүктөрдү жасап жатканын белгиледи. Урматтуу президентибиздин берген тапшырмасы негизинде мына биз ушул жерде бала бакча ачып отурабыз. Бул биздин мамлекетибиздин тарыхындагы заставаларда бала бакча ачуунун биринчи гана үлгүсү, биринчи үлгүсү. Буга чейин, өзүңүздөр билесиздер, бала бакчаларды биз заставаларга эмес, айылдарга, жерлерге, шаарларга ачып, бала бакчалар жеткизе албай атканбыз. Ал эми бул жолу болсо ушул мамлекетибиздин эң чек арасында турган айылга, өзүбүздүн заставага, мына аскер кызматкерлерине бала бакча ачууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул да болсо бүгүнкү күндөгү мамлекетибиздин кайсы бир деңгээлдеги ошо өз элине, өз журтуна, ушул жердеги солдаттарыбызга көрүлгөн камкордук. Балдар — бул биздин келечегибиз. Балдарыбыз үчүн ар дайым кам көрүшүбүз керек. Ошондуктан мындан ары эми балдарыбыз жакшынакай ушул жерде тарбия алышат, кичинекей балдарыбыз. Бул жерде бир эле ушул аскер кызматкерлеринин, заставанын кызмат кылгандардын балдары эле эмес, айылдын балдарын дагы кабыл алабыз. Айылда жашаган балдарды дагы кабыл алып, мына ушундай чоң, жакшынакай имаратта, татынакай жерде балдарыбызды жакшылап тарбиялаганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Баягы пластилин бар, бар, балдарды көрсөтүп, ойнотуп деген, то есть что балдарды полноценный карашыбыз керек да жердечи, ошого жардам бересиз. Саламатсыңарбы? Саламат. Ой, жаман сулуу кыздар го я. Ой, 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 молодцы, сонун кыздар экен да. Кандайсыңар, жакшыбы? Колду берчи. Ай, молодец, жакшы кыздар экен. А ана ким ырдай алат? Ырдачы, ырда. Ким ырдай алат? Ким ырдай алат? Ырдачы, ырда. Ай, молодец. Молодец, молодец. Мына подарок, көрдүңбү? А, да, ким ырдайт? Ырда, ырда, ырда. Ырда. Бол. Мына, токтор. Подарка бер. Бер. Мына, да, ким ырдайт? Өзүмө топ берейин. Топ бериңиз. Мына, мына, мына кызым, мына. Мына, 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 мына. Мына. Вот так, ай, молодец. Так. Ким ыйлап атты да? А, алып койдуңарбы? Ыйлаган. Кызым? Жакшыбы? Жергиликтүү балдар, а? Биздин заставанын балдарыбы? А, жакшы, жаңы коштон да келсин, жергиликтүүлөр дагы ушул жерге кирсин, кошуп мындай камыр жумул болуп карай бергиле. Баары биздин балдарыбыз. Шарттары кандай болду, жакшыбы? Ой, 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 айдап, айдап, айдап. Отопление барбы? Бар. Ысыйбы? Эмне менен жагасыз? Көмүр мененби? Айыл өкмөтү башчысы барбы менен? Бар, мен. Сизби? Сиз эми бул жерди жакшылап карашыңыз керек. Азыр мен кетем. Губернатор кетет. Мен кетем. Сиз каласыз. Жакшылап караңыз, жакшылап. Мына ушу балдарыбызды жакшылап карап алсак, балдарды сонун кылып алсак, ушулар келечекте биз ушулар кылабыз. Туурабы? Жакшылап караңыз, келиңиз. Мына ушу детсадта тарбияланып аткан балдар дагы ушул мына Камчыбек Ташиевичтей чыгаан балдарынан болуп, мекенин сүйгөн, мекенге кызмат кылышты насип этсин деп. Амин, иншалла. Аскерлер менен кошо, өзүңөрдүн жигиттер менен кошо келип, алыс жерде, мына карасаңыз, кандай тоодо, алыс жерде, бириң мындай шаарда өскөнсүңөр, бириңер чоң айылдарда өскөнсүңөр, туурабы? Бирок ушундай жерлерге келип дагы кызмат кылып атасыңар. Рахмат силерге. Балдарды жакшылап карагыла, анан кийин балдарды бул садикке бергиле, анча мынча кыйынчылыктарга чыдагыла. Ошол менен, кудай кааласа, баары жакшы болот. Рахмат силерге. Байчечекей бала бакчасы кыска мөөнөттө курулуп, 2023 жылдын сентябрында капсуласы салынган жана 2024 жылдын сентябрында алгачкы балдарды кабыл ала баштады. Бардык керектүү шарттар камсыздалган. Бала бакчада ар кандай курактагы балдар үчүн тайпа каралган. Аталган бала бакчага аскер кызматкерлеринин балдары жана жакын жайгашкан аймактардын тургундарынын балдары да бара алышат. Жакшы кызмат кылгыла, бири бириңер менен ынтымак болгула, бири бириңерди колдоп кызмат кылгыла, макулбу? Эч бир укпай, бири бириңерди кордоп, бири бириңерди зордоп, күч этип же болбосо кандай бир эме кылганыңарды укпай. Эгерде ошондой болуп кала турган болсо, аябайсыз күрөш жүргүзөбүз. Андай боло турган болсо, биз өтө катуу чаралар. Мен бир аз учукпай, жакшынакай жакшы айтам. Эгер укпай турган болсо, эгер ошону аткарбай турган болсоңор, анда өтө олуттуу чаралар колдонот, макулбу? Ошондуктан өзүңөрдүн кызматыңарды так аткарып, бири бириңерге жардам берип, колдошуңар. Ал эми жетекчилик тарабынан.